Алло. Алло, салам алейкум. Алейкум ассалам. Лалафодон жара берген экенсиңер. Машинаңар бар экен. Бар. Болду, месяц. Машинаңар жакты мага. Жакты, бирок келсек алып коет элем да. Банк аркылуу кылып беребиз. Ай сайын. 100 000 эмес, андан аз эле, 20-30 миң сом төлөп эле кутулуп коесуз. 20 000 сом эмес экен. Мен эсептесем, 18 эме дейт. 180 000 дейт. 1 миллионго. Анан анын жарымы болуп атпайбы, биздики 500 000 да. Жарымы болгондо 1 жылга 90 000 кошулган, 1000 доллар кошулуп болуп атпайбы. Акча кошулбайт экен, сизге туура эмес эсептеп берип коюшуптур. Ошондой деп эсептеди жанагы лизинг деген. Лизинг болбойт ал, аке, ал лизингдики арам болот. Алар сизден олчойгон процент алып коюшат. Мен банк аркылуу деп атам, мурабаха менен, адал жол менен. Лизинг арам болот. Лизинг эки үч эсе арам болот. Аны аз бергенсиз, сизден дагы 1000 доллар алып коет жөн эле. Аба, воздух үчүн. Ошон үчүн мурабаха менен алыш керек. Мен азыр Мурабаха менен алсаңыз, бир аз эле акча кошот. Машинаны өзүңүздүн атыңызга отургузуп берет. Кааласаңыз, машина сатып саласыз, өрттөп саласыз, белек кылып салат машинаңызды. Залог албайт, сиздин үйүңүздү тартып албайт. Чачыңызды агартып, кайра сизди жүдөтүп, эчтекеңизди тартып алып койбойт, машинаңызды алып койбойт. Аке, аке деп артыңыздан ээрчип жүрө беришет, акчаңызды бербей койсоңуз. Жок, бербей эмес. Мен андай киши эмесмин. Ошо жөн эле төлөп коесуз, болду. Аз эле кошот, анча кошпойт. Ошол ошондой. 500 000 сомго 60 000 сом эле кошулат жылына. 560 000 сомду жылына бөлүп туруп төлөп коесуз. Шашпай, бизге 100 000 сомдон кыйналбай эле. Азыр ошондо мындай болот да. Мен 200 000 берет экенмин. Ал эсепке кирбейт да, ошондойбу? Ооба, эсепке кирбейт. Анан калганы 500 000 алып атпайбы? Ооба, 500 000ге 60 000 сом кошулат. Өздөрүнүн немеси. Ооба, алар банк, ошо алар бизден сатып алып сизге кызмат эмес, соодасы. Мен деле машинаны Кытайдан сатып алып, акча кошуп сизге сатып атам да. Алар менден сатып алат дагы, үстүнө 60 000 сом кошуп сизге сатат карызга, бөлүп бөлүп төлөйсүз анан. Анда рахмат, рахмат, балам. Мен эми Ошол жакшы, жеңил болот, аке. Макул, мен ошо информация алайын анда. Болсо WhatsAppка жазып коюңуз мага. Ушул номерде WhatsApp бар. Мен сизге балдар менен байланыштырам. Адал жол менен жакшы мурабаха кылып беришет. Лизингке көчө качыңыз, жолобоңуз ага. Макул, мен азыр информация алайын балдарданчы. Банкта иштеген балдар бар. Макул, рахмат. Макул, эчтеке эмес.